Assalomu alaykum ardaqtuu zamandaşlar, qimmatduu Qirg'izistandiklar, Teskavar kanalının kuyormandari, amansızlarmı? Biz bugün sizlerge Oshtogu Madı aylındagı balık çarbası tuuralu dağı bir kayradan malumat bermekçibiz. Buga çeyin sizlerge malumat berdigine uşul jerge kelip, emi sizlerdin kelişiñizderge kışkı şartın tüzüptür. Andıktan Madıdağı centrdegi bazarçıke kelesizler dağı dal uşul jerden sol tarapka burulup tetigi narkıvettegi farel esalu borboruna ötüp bara beresizler. Kışkı şartın hazır sizlerge körsötöbüz. Mınake, sizler çıdamsızlık menen kütkön farel centrge da kelip kaldık. Ekinci jolu kelip jatam. Buga çeyin küz ayının baştalışında dağı bul jerge kelip jaŋ açılganda malumat berdigile. Anda da bul farel centrden uyuşturuvçusu Emil Agaus malumat bergen. Emi ekinci jolu meni kayra kütüp aldı. Assalamu aleykum. Aleykum salam. Emil aka, işleriñizler jakşıbı? Jakşı, Kuday. Jamaat iştep atabı? Rahmat, rahmat. Balıktar suda süzüp atabı? Süzüp atat da. Aa, maşallah, jakşı. Jaŋı balıktar keldi mi? Geldi, geldi. Kanday balıktar keldi? Forelin dağı bir türü geldi, bunu pitnisti forel deyip de dikiden argındaştırılıp östürülgen. Japay balık mı? Japay, yani. Japay forel? Japay forel. Al şirin bula tabi erkeğe karaganda. Emi ökönün damına men bayağında atılça dile bürbem, bürek etine berem. Sebebi pitnisti forel de kak diki katları bayağı eti bir kızgış bolat da tüsü çö. Oşondoy. Oşondoy. Kut oşol diki kanday bolsa oşondoy. Şahardağı elitni kafelerde köyünce diki farel var mı deyip sorap kalat ko? Oşolar sizlerde varken de? Var, var. Buyursun. Maşallah, jakşı. Bas endi bir katar aylanıp çıkıp körüp koyolu. Diki farel geliptir tuğandar. Oho! Çoğdoru da var ko? O, bu... Diki sarılar da aralaştır ko? O, yantarni dağı uşul jerde. Buga çeyin dağı var ele, azır emi çoğdoru aralaştırdık. Buların dağı kişine gramları östü de. Kramdar östü. Oşon üçün çoğdorga aralaştırdık. Çoğ çoğdoru da jürütkö e? Bul jerde janagı diki fitnessti degen forelin kilogramı. Bir kilogramdan baştap 4 kilogramga çeyinkileri var. Var. Var e. 4 kilogramdığı da var uşu suunun tereŋliginde. Bul baya diki foreldir, japay forel negizi suunun astında köyrök jürüt deyt a? Betine çıkpayt deyt a? Adam kelatkanda biraz ürküp alısıra kaçat deyit. Jok, kaçan tamaktan ganda gana çıkat suunun betinde. Atak aslında suunun aslında olur. Suunun aslında olur. Aslında olur. Biraz karmaganda menet kılış kerek eken da, tutkanda. Ha, kişine menet kılış kerek. Emil aka, buga çeyin küz mezgilinin baştalışında jaydın ayağında keldigile biz tapçandar iştep atkan kelgen kardarlar şu jerde taza havada oturup balık jep ketip atışkanda. Andan beri ançamçası çalıp suradı da menden. Alardan da kışında jılurak otura turgan mestası bar bekeen deyip suradı ile sizde çalsam ova kışkıga mesta dayardadık dedinizler. Kaysı jer dayardadınızlar? Bu mına şul özü 3 etaj zdanya, lökkü konstrukciya menen. O kardarlar kirip tura uje oturatken. Kardarlar bar azır. Uşul ekinci etajga dayardadıñızlar bu? Azır paka ekinci etaj toluk dayardap bittik. Bittiñizler. Anan birinci etajdagı paçtı işte dayar, anan üçüncü etajdı biz azır oylap atabız zimni emes bir akvariум sumал кылып туруп летний кылсак деп. Летний кыласыз. Себеби бардык моу бассейн обзор көрүнүп турат да. Ошон үчүн азыр ал пока токтоп турат. Терраса экен да үстү, а? Ошону пока чечелекпиз. Акваруум сумал кылып летамда отура туран кылсак жазындасычы. Себеби моу балыктар, бассейн, бул айлана чөйрөдөгү бүт неме природа жаратылыш көрүнөт да ал үстү. Көрүнүп турат. Баары көрүнүп турат. Жылуу бу ичи? İçi jılu. Bardık kondisionerler ustanovka bolgon. Elder gelse hiç kanday bir bay üşüp kalbayt. Üşüp kalışbayt. Köngüldögüdöy oturup ket. Köngüldögüdöy oturup ketse. Şarttar barığı tüzülgön. Jorolor menen, kompaniya menen, üy bülö menen, tuğan uruk menen kele bersek bolo berebi? Keng ere. Bolo. 1 kilogram balıktı kançadan kuurup beresizler? Живой алып кетсек кандай болот? Баасы канча? Мен башында дагы биринчи немеде айткам, бул жерде жансыздандырып келген балыктын баасы 400'дөн деп. Себеби анын чоо жайында айтып өткөм. 400'дөн не себептен 400'дөн? Себеби балыкты жансыз алып келсек биз ал жактан. Моо чыгым азыраак болот биздечи. Анан эгер жандуу кылып алып келсек, анда чыгым дагы ошого жараша көп болот. А ошон үчүн биз жансыз балыкты 400 сом деп койгонбуз.
Anan jandu forelde 500 сом деп койгонбуз. И азыр муну фитнестийди жеки форелде. Аны 600 сом деп койгонбуз. Себеби бул 600 сомдон өзү кымбат балык. Башка жерлерге барсаңыздар деле, сурасаңыздар деле өзүңөр ошол жерден бир кардал бор көрсөңүздөр деле болот. Ал минимальный 800-дөн 1000 сомго чейинки балыктар. Болот. А бизде просто бул балыктын эси менен моо фитнестийди өстүрүп аткан балыктын эси менен биз кичине договор кылганыбыз үчүн кичине арзаныраак түштү бизгечи. Ошон үчүн арзаныраак болот аткан. Элге дагы баягындай көбүрөөк акча кошпой эле кичине эле акча кошуп ошол өзүнүн эле немеси баягы алып келген чыгымдар просто элдерге кичине болсо дагы бир гана форель бир эле радужный форель менен чектелбестен янтарный ошол дикийди дагы кошконго аракет кылдык. Кошконго аракет кылдыңыздар. Шаарда дагы мындай кошумча жеткирип берген же ал жерден дагы ала турган точкаңыздар барбы? Бар, бар. Же бышырып бере турган? Шаарда дагы точкаларыбыз бар. Мындай жөн алып кетсе болот, жандуу, жансыз. Анан кийин ошол жакта дагы отуруп бышырып жесе дагы болот. А бул жакта бышырып жегени мына ушул точкада, ушул жерде канча болот кууруп бериш менен? Бул жерде жанагы 500 сомдук балык радужный форель. Ал 200 сом услугасы менен килограммы 700-дөн айланып калат. Килограммы 700-дөн айланып калат. Айланып калат. Анан ал эми баягы биздин дикий фитнестий форелибиз ал 600 сом болгон үчүн ал 800 сомдон айланып калат. Ошол эле услуга 200 сом. Ошол эле. А шаардагы кафеңиздердечи? Шаарда деле себеби бул жак эми главный ушул жер болуп аткандан кийин ал жак типа филиал болуп эсептелет да. Ушул жердин филиалы болуп эсептелет. Анан бул жердеги сена ал жерде деле ошо шаар жеринде болсо деле ошол эле сена. Себеби бул жерден ашыкча дагы кем да кылсак анда туура болбой калат. Туура болбой калат. Жакшы. Кышкы шарт кандай түзүлдү экен? Бир катар кирип көрүп койбойлубу? Келип, отуруп, эс алып, балык жеп кете турган жер кандай болду экен? Эмир ака? Мейли, мейли. Жүрүңүзчү бир көрөлүчү. Жүрүңүз. Ээрчитиңизчи мени. Мына оң жагынан чыгабызбы? Азыр эми усталар иштеп атат экен, нарак бирагын бүтүп, биринчи этажды жасап бүтүрөт экен да, э? Жакшы. Мына бисмилла рахман рахим, биз чыгып келе жатабыз. Коркпой келе бериңиздер. Кыштын кычыраган чилдесинде да келсеңиздер, бул жерде форелди сип-свежий бышырып берет экен. Машалла, бисмилла рахман рахим. Мына место вообще сонун болгон турбайбы, а? Аябай жакшы болуптур. Ама жумшак эмеректерди коюпсуздар, а? Панорамный экен да бул жер. Панорам. Каалаган жерине отуруп, мыналарга 4-дөн 6-дан батырса деле болот окшойт, а? Эми сам деле 4-дөн делген, бирок 6 киши кеңирип атат. Жакшы мына. Бир аз көтөрүлүп чыга турган болсок, көрдүңүздөрбү? Жалпы канча адамга орундук даярдадыңыздар? Эми бул жерде бир 60 кишиге орундуктар бар. 60 кишиге орундук бар. Бир моментте. Бир моментте. Аябай жакшы экен да. Караңыздар. Мына жумшак эмеректерде ушул жерде отуруп, үй бүлөңүздөр менен келиңиздер. Досторуңуздар, аяштарыңыздар менен, тууган урук атене менен келиңиздер дагы ушул жерде балыкты бассейнден туттуруп, көз алдыңыздарда туттуруп, карматып, анан кухняга заказ берсеңиздер, тиги жактан бышырып, бул жакка алып кирип берет. Свежий, ысык, буусу менен жейсиздер. Аябай сонун болот. Жолго жакын, панорамный. Тетиги жерден КАМАЗдын алдынан эле бери бурулуп өтүп мына бул унаа коюучу жайларга унааңыздарды коюп койсоңуздар болду. Сонун болот. Камера наблюденияларда да коюлуптур, э? Ооба. Телевизор да коюлуптур. Жылуу экен. Тиги чоң кондиционер иштеп турат экен да, э? Ооба, иштейт да. Жакшы. Бул жактарда дагы көрдүңүздөр, орундуктар кеңир экен. Эки бөлүк даярдалыптыр. Кондиционер иштеп турат. Мына кышкы чилдеде келсеңиздер дагы ысык мына 30 градусту бул жерде кармап турат экен. Аябай жакшы. Эми любой момент чалып келе беребиз да буюрса. Буюрса. Кечинде канчага чейин саар менен канчадан баштап иштейсиздер? Биз эрте менен 10-дон кечки самым деле 10-го чейин өзү. Где-то 8-9. Бирок бизде азыр акыркы клиентке карап атабыз. Акыркы клиент. Мисалы бүгүн акыркы клиент саат канчада кетет? 8-ден кийин. Ошол убакка чейин где-то 9 болуп атат, 10 болуп атат, но максимум 10. Акыркы клиенттин кетишине карап анан жабасыздар да. Эрте менен эрте күн чыккандан баштап келе берсек болот. Ушул жерде сиздер да. Жакшы.
Аябай жакшы экен, урматтуу мекендештер. Жүрүңүз, Эмил ага. Сыртка кайра чыгалы. Мына ушул жерде буйурса, келечекте чоң форель центрге, совсем чоң форель центрге айланат. Чоң эс алуу борборуна айланат. Анан баарыбыз чогуу ушул жерде балык жейбиз, башка тамактарды заказ кылып жейбиз. Кыскасы, чоң эс алуучу борборго айланат деген терең ишеничим бар. Эгер де сиздерге таза форель балыгы керек болсо, мына ушул жерге келе бересиздер. Дарегин жакшылап түшүнүп алдыңыздар да, сиздердин форель балыгыңыздар негизи бул тоонун балыгы болуп эсептелинеби? Оо, тиги Нарын дарыясындагы балык. Нарын дарыясындагы балык. Ошол жерде чоңойтулган балык. Буга чейин өткөндө келгенде баягы чүйдөн келген, ысык көлдүн боом тарабынан келген балыктар деп айткан элек. Чоң кеминден келген балык ал радужный эсептелет. Радужный эсептелет. Моо питнисты и моо янтарный ошол кара көл нарындан келип атат. Нарындан келип атат. Жакшы. Ошондо баасын дагы бир жолу кайталап айтып коюңуз. Элдин баары баасына кызыгат балыктын. Живой канча, жансыз канча, куурутуп жесек канча ушул жерде? Жансызы обычный моо радужный форелдики 400 сом жансызы. Анан ошол эле питнистыйдын жансызы, дикий форелдин жансызы ал 500 сомдо. Ал эми ошол эле форелдин тирүүсү ал 500 сом радужная. А берки питнистый 600 сомдо. Эгер кууруп жейм ушул жерде отуруп жеп кетем десе, анда килограммына 200 сомдон услуга кошулат. Услуга кошулат. Кызмат акысы. Кызмат акысы. Шаарга бир көбүрөөк килограмм алабыз десе, жеткирип берүү жагы барбы жокпу сиздер? Ал жагынан проблема жок. Маселе жок. Кой кайсыл убак болбосун жеткирип бересиз. Жеткирип бересиздер. Кааласа жандуу, кааласа жансыз. Каалагандай формада. Каалагандай формада. И кайсыл мисалы радужныйбы, дикийби, анын эмеси жок. А кой канча килограмм эмес, тонна болсун, жеткирип бересиз. Бул жерде жетерлик көп экен а бул. Ушул азыр полный элеси балык экен а. Бул эле эмес, арткы бассейнде дагы. Нар жагы дагы. Азыр где-то бир 5 тоннадай балык бар. Утуру азайган сайын алып келип турасыздар. Эми утуру азайган сайын могу жаңы жыл кирип келип атпайбы алдыбызда. Ошого чейин моундай жол таза маалда алып келип заготовка кылып атабыз. Кылып атасыздар. Себеби элдер жаңы жылга чейин көп заказ кылып атышат да. Элдердин эмеси менен биз дагы ошо заготовка кылып атабыз азыр. Суроо талабы менен. Утуру азайса кайра алып келип толуктап коебуз. Абдан жакшы. Мен жыйынтыктайм, ишиңизге ийгилик, ден соолукта болуңуз. Рахмат. Көп-көп келип турам. Бул жерде форель центрде форель эс алуу борборунда эмне жаңылык болсо, тез-тез келип элдерге жаңы жаңылыктарды көрсөтүп турам. Рахмат. Рахмат. Балык жеп турабыз келип. Мына ушундай форель центрге келиңиздер, туугандар. Шаардан бир аз чекерээк чыгыңыздар. Эс алуу күндөрү же башка күндөрдө убакыт болсо келе берсеңиздер. Түнкүсүн да жумуштан кийин чыгып келе берсеңиздер болот экен. Форель центрге, форель эс алуу борборуна келе бериңиздер. Быйылкы жыл биз үчүн жемиштүү жылдардан болду. Кийинки жылдагы жаңы ачылыштардын жылы болсун. Көрүшкөнчө. Аман туруңуздар.